ЛТР Билим жана Илим каналында билим жаңылыктарынын кезектеги чыгарылышы, аны менен Мадина Сейдали кызы тааныштырам. Кутмандуу кетиңиздер менен. Алгач чыгарылышыбыздын кыскача мазмуну. Окуу класстарын тазалоого бөлүнгөн 55 миллион сом аймактагы мектептерге жөнөтүлдү. Кыргызстандык дзюдочулар өспүрүмдөр арасындагы Азия чемпионатында 5 медаль жеңди. Ошто билим берүү бөлүмдөрүнүн усулчулары үчүн окуу туру өттү. Мектеп тазалыгы каржыланат. Билим берүү жана илим министри Догдургүл Кендирбаева Кыргызстандын орто мектептеринде класстардын полун жууганга окуучулар тартылып жатат деген маалыматты четке какты. Министр бул тууралуу бүгүн 20 ноябрда Жогорку кеңештин социалдык саясат комитетинде депутат Жылдыз Садырбаеванын суроосуна жооп берип жатып билдирди. Кендирбаева мамлекеттик бюджеттен мектептин пол жугучтарына окуу класстарын тазалоого бөлүнгөн 55 миллион сом аймактагы мектептерге жиберилгенин билдирди. Эске салсак, президент Садыр Жапаров мектептерде акча чогултууга тыюу салган жарлыкка ушул жылдын май айында кол койгон. Анда акча чогултууга жана мектептердин алдында коомдук фонддорду түзүүгө тыюу салынган. Ага жол берген мектеп директорлору жана мугалимдер жоопко тартылаары эскертилген. Фонддор жоюлган соң мектептердеги окуу класстарын тазалоо жана коопсуздукка көз салган күзөт кызматын каржылоо маселеси жаралган. Айрым мектептерде класстарды балдар жууп тазалап, ал эми күзөткө ата-энелер кезектешип тура баштаганы кабарланган. Ал эми министрлер кабинети 2023 жылы 28 сентябрда атайын токтом чыгарып, быйылкы жылы мектептерде оңдоо, кайтаруу жана тиричилик буюмдарын сатып алуу үчүн 557 миллион 158 миң сомдук республикалык бюджеттен бөлүп берүүнү Каржы министрлигине табыштаган. Министрлер кабинети тарабынан илимий кызматкерлердин айлык акысын 2 эсеге көбөйтүү планы каралууда. Көп жылдан бери алгач рет министрлер кабинети 9 илимий изилдөө долбоорун ишке ашырууга 110,7 миллион сом бөлдү. Анын ичинде археологиялык иштерди жүргүзүү, сейсмикалык райондоштуруу картасын түзүү, ДНК лабораториялык борборун ачуу жана ботаникалык бакты бекемдөө иштери бар. Аталган тармактын айрым өкүлдөрү өлкөдө учурда илимге көңүл бурулбай жатканын белгилешсе, айрымдары тескерисинче мамлекет тарабынан колдоо көрсөтүлүп жатканын айтышууда. Кененирээк кийинки материалда. Калысбек Кошмамат уулу Ош технологиялык университетинде окутуучу болуп иштейт. Студенттерди окутуу менен гана чектелбестен жергиликтүү сырьё менен бетондун сапатын жогорулатуу боюнча изилдөө жүргүзүп келет. Жаш изилдөөчү эмгегин соңуна чыгарса, учурда актуалдуу болуп жаткан курулуштардын сапаттуулугуна салым кошкон болот. Бирок бул багыттагы илимий изилдөө каражатты талап кылат. Ал үчүн жаш изилдөөчү эл аралык уюмдар каржылаган долбоорлор менен иштешүүнү эңсеп жүрөт. Былтыркы жылы ноябрь айынын башында жаш окумуштуулар, изилдөөчүлөрдүн форумуна катышып келген. Бул Россия Федерациясынын Нижний Новгород шаарына барып келгенбиз. 4 күндүк форумга жаштар форум. Ал жерде ошол өзүм докладымды кылып, ал жердеги СНГ деп коет, кошулган мамлекеттик шериктештиги бул 15 мамлекеттен түзүлгөн 300дөн ашык делегат менен жолугуп, өзүбүздүн секцияга новый строительный материалы деген секцияда ал жерде пикир алышып, өзүбүздүн ошол публикациябызды жарыялап келгенбиз. Учурда жогорку окуу жайларда эмгектенген окутуучулардын бардыгы илим менен алектенишет. Ал эми 70% гана студенттерге сабак берүү менен алек. Ар бир мугалим бир гана окутуу менен алек болбостон, ар бири илим изилдөө менен дагы алек кылуу негизги максат. Бул трансформациялануу максаты ошол студенттердин дагы стартап проекттерин алдыга жылдыруу. Качан гана илим өнүгөт, качан жаңы ачылыштарды жасай алышат, качан гана орусча айтканда результат берет. Аталган тармактын айрым өкүлдөрү өлкөдө учурда илимге көңүл бурулбай жатканын белгилешсе, айрымдары тескерисинче мамлекет тарабынан колдоо көрсөтүлүп жатканын айтышууда. Университеттерде каржылоо механизми бир аз аксап калган илим тармагына себеп дегенде көбүрөөк басымды
окутуу же болбосо билим берүү тармагына көбүрөөк басым механизмдери түзүлүп калган. Ал эми илим изилдөө багытына айлык төлөө механизмдери дагы жакшы жолго коюлбай калган эле. Баарыбыз күтүп атабыз, 24-жылдан баштап чоң өзгөрүүлөргө барат. Бул өз жемишин берет деген ойдомун. Көп жылдан бери алгач ирет министрлер кабинети 9 илимий изилдөө долбоорун ишке ашырууга каражат бөлгөн. Анын ичинде сейсмикалык райондоштуруу картасын түзүү, ДНК лабораториялык борборун ачуу жана ботаникалык бакты бекемдөө иштери бар. Ошондой эле археологиялык иштерди жүргүзүүгө дагы каражат бөлүндү. Университет 4.0'дө мамлекет бизге айтып атат. Мисалы үчүн Ош мамлекеттик университети, Ош технологиялык университети лабораторный хаб түзгүлө деп атат. Себеп дегенде мамлекет чоң кымбат баалуу лабораторияны түзүп берүүгө ар бирибизге күчү жетпейт. Ошондуктан биздин окумуштуулар, алардын окумуштуулары кандайдыр бир теманын тегерегинде чогулгула дагы, ошол чогулган аймакты хаб түзгүлө дагы, силер дагы келип изилдөңөр жүргүзгүлө, алар дагы изилдеп жүрүшсүн. Ортодо негизги максат жыйынтык берүү. Улуттук статистикалык комитеттин маалыматына караганда 2022 жылы академияда 1235 адам иштеген. Алардын 125 илимдин доктору, 280 илимдин кандидаты болгон. Кызматкерлердин 52%-ын аялдар түзөт. Быйыл өлкөдө илимдин докторлору менен кандидаттардын кошумча акысы 50%га жогорулатылган. Билим берүү жана илим министрлигинин маалыматына ылайык, илимдин доктору 1800 сом, ал эми илимдин кандидаты 900 сом кошумча алып келишсе, көбөйтүлгөндөн кийин кошумча акылар 2700 жана 1350 сомду түздү. 350 орундуу билим уясы ачылды. Тоң районунун Карагоо айылында Рашид Жаңгазыев атындагы 350 орундуу орто мектеп ачылды. Мектептин салтанаттуу ачылышына Жогорку кеңештин депутаттары Балбак Түлөбаев, Арсланбек Малиев, билим берүү жана илим министри Догдургүл Кендирбаева, министрлер кабинетинин алдындагы архитектура, курулуш жана туракчы коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинин директору Нурдан Орунтаев жана президенттин Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Айнура Султанбаева катышты. Мектептин курулушу 2015 жылы республикалык бюджеттин эсебинен башталган. Ошол тапта орто мектепте 720 окуучу билим алып, 48 мугалим, 12 техникалык кызматкер эмгектенет. Аталган мектептин биринчи корпусу 1953 жылы курулуп, 2005 жылы авариялык абалда деп табылган. 2007 жылы 150 окуучуга ылайыкталган мектептин экинчи корпусу курулган. Бирок окуучулар батпагандыктан, алар авариялык абалдагы эски мектепте окууга мажбур болуп келишкен. Ошто окуу, жазуу жана математика боюнча жаңы стратегияларды, окуу каражаттарын кийирүү процессинде башталгыч класстардын мугалимдерине усулдук колдоо көрсөтүүнүн сапатын жакшыртуу, ошондой эле тажрыйба алмашуу жана туруктуулукту камсыздоо боюнча долбоордун ишмердүүлүгүнүн алкагында окуу туру өткөрүлдү. Анда башталгыч класстар мугалимдери усулдук колдоону уюштуруу боюнча областтар жана райондор аралык тажрыйба алмашууну уюштуруу, ошондой эле усулдук иштерди жөнгө салуучу укуктук документтер менен тааныша алышты. Бул тууралуу кийинки материалда сөз болот. Так, ребята, я сейчас вам построю фигурки. Математика жөн гана эсептер эмес, жашообуздун чен өлчөмү. Ар бир теңдеме биз көрүп турган, биз билген мисалдар менен окутулса, балдар жакшы түшүнөт. Мындай методика окуу керемет долбоору аркылуу 4 жылдан бери пилоттук мектептерде окутулду. Башкача айтканда, мугалимдер жаңы методика менен окутулуп, көргөзмө куралдар менен камсыздалган. Керемет долбоору боюнча геометриялык фигураларды, мисалы үчүн, мурда графикалык түрдө сызып көрсөтсө, аны азыр конкреттүү түрдө кармап өздөрү жасап фигураларды көрүшүп атат. Анан аркандай чыгарган маселелерди биз мурда чыгарган туура деп койгон болсок, азыркы кезде ал туура чыгарган окуучудан дагы муну кантип чыгардың, эмне үчүн ушундай жоопту алдың деп суралат. Атайын мастер-класс өтүү мен үчүн мындай. Долбоорду USAID билим берүү жана илим министрлиги менен биргеликте уюштурган. Учурда өлкө боюнча жайылтуу аракеттери жүрүүдө. Ал үчүн облус шаардагы билим берүү институттары тарабынан мугалимдерди системалуу окутуу жолго коюлууда. Анан эми мастер-классыбызды
Лекцияларды же болбосо тренингтерди өтүп, ушул долбоордун туруктуулугун сактоо боюнча бир топ иш-аракеттерди жүргүздүк. Ошол баягы долбоордун негизинде окуусулдук методикалык кабинеттерге бир топ документациялар, ошол окуусулдук метод кабинеттердин жоолорун иштеп чыгуу боюнча, ошондой эле башталгыч класстын окуучуларына окуу китептерин иштеп чыгуу боюнча бул долбоор бир топ иш-аракеттерди жүргүздү. Бүгүн Ош шаарындагы Билим берүү институтунда 7 дубандагы билим берүү институттарынын жетекчилери, улуттук тренерлер чогулуп, долбоорду турукташтыруу маселеси талкууланды. Мындан ары ушул долбоорду туруктуулугун иштөөдө бизге азыр жоопкерчилик артылып турат. Мына ар бир областта усулдук кабинеттер бар. Мына ошол жерлерде биз мындан ары ушул долбоорду берки жалпы мектептер үчүн кандай биз туруктуулугун кармайбыз, кандай бул долбоорду мындан ары дагы жайылтып иштейбиз. Мына ошол жоопкерчиликте бүгүн биз жакшы тиешелүү жоболор менен, тиешелүү ушундай багыттар менен таанышып жатабыз. Буюрса биз жер-жерине барганда бул долбоордун туруктуулугун мындан ары иштеп кетишине кепилдик беребиз. Башка мектептер, долбоорго камтылбай калгандагы мектептерибиз өздөрү демилге көтөрүп, бул сабак өтүүдө абдан кызыктуу экенин байкашып, бул долбоорго кирбесе дагы ошол мектептер дагы өздөрү кызыгуусу менен мугалимдер жамааты биргеликте ошону өздөрү инициатива көтөрүшүп, иш алып барышып жатышат. Комбинировать 72 сааттын ичине. Адатта чет элдик грант менен башталган долбоорлор каржылоо токтогон учурдан тартып токтоп калат. Бирок окуу кереметтин методикалары балдардын билим алуусуна жакшы натыйжа берип жаткандыктан аны сактап калууга министрлик дагы кызыктар. Хороших стратегических шагов это когда есть. Министрлик бул долбоордун натыйжасына абдан жогорку баа берет. Анткени бир нече долбоорлор буга чейин ишке ашып келген, алардын ичинен эң өзүн өзү актаган, натыйжасы көрүнгөн долбоорлордун бири ушул деп айтса болот. Анан республика боюнча 75% мектептердин бардыгын камтыган долбоор болду. Кече жакында эле ноодунун улуттук баалоонун жыйынтыгы чыгарылды да. Мына ошондо дагы ушул долбоордун алкагында 4-класстардын ушул окуу көндүмдөрүнүн жыйынтыгы жогорулагандыгы байкалды. Белгилей кетсек, катышуучулар аталган методиканы өлкө боюнча жайылтуудан сырткары чоң класстарга дагы киргизүү зарылдыгын эскертишти. Анткени көргөзмө курал реалдуу мисалдар менен өтүлгөн сабак балдардын эске тутуусун, ой жүгүртүүсүн жакшыртат. Бул ПИСАдагы негизги талаптардын бири. Кыргызстандык дзюдочулар жеңишти камсыздашты. Кыргызстандын дзюдо боюнча өспүрүмдөр курама командасынын мүчөлөрү Азия чемпионатында 5 медаль жеңди. Анын ичинде 1 алтын, 1 күмүш жана 3 коло. Дене тарбия жана спорт департаменти билдиргендей, мелдеш Өзбекстандын Ташкент шаарында 16-19 ноябрь күндөрү өткөн кыздар арасында 57 килограммга чейинки салмакта Жанар Жолдошева алтын медальга ээ болсо, плюс 70 килограмм салмакта Акмаржан Турдажиева күмүш медаль тагынды. Балдар арасында 55 килограммга чейинки салмакта Адис Орозмаматов, 73 килограммга чейинки салмак категориясында Арсен Анарбеков жана 90 килограммга чейинки салмакта Дауд Полтушов коло медалдарга ээ болушту. Жалпы командалык эсеп боюнча атамекендик спортчулар 5-орунду ээлешти. Мектеп лигасы жеңүүчүлөрдү аныктады. Бишкекте спорттун 12 түрү боюнча мектеп лигасы уланууда. Муниципалитеттен билдиришкендей, программанын алкагында номер 16 орто мектепте тег регби боюнча мелдештер болуп өттү. Жалпысынан турнирге 10 команда катышты. Мелдештин жыйынтыгы боюнча төмөнкү топтор байгелүү орундарга ээ болушту. Биринчи орун номер 87 мектептин командасы, экинчи орун номер 89 мектептин командасы, үчүнчү орун номер 1 мектептин командасы, төртүнчү орун номер 53 мектеп командасы. Мелдештин бардык жеңүүчүлөрү жана байге ээлери тиешелүү даражадагы кубоктор, медалдар жана дипломдор менен сыйланышты. Мына ушундай маалыматтардын топтому бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайт. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.